Эржан, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Кандайсың? Жакшы, кудайга шүгүр. Жакшыбы? Жакшы. Эржан, 9-майга даярдык кандай жүрүп атат? Кудайга шүгүр, баары жакшы эле, жакшы эле деп ойлойм эми. Азыр эле көрүп калдык, ат алмаштыбы, Эржан? Ооба, алмашты бир аз. Сен өзүңдүн атың? Ооба, алмашты. Маникер деген атка отурдум азыр. Бул кайсыл Маникер эле? Өмүрбек 2020 чапкан, буту отуруп калып эми чыкты, травма болуп калып. Кандай ат, жарашчуудайбы? Ат эми бүгүн тренировкадан байкап көрөбүз эми, буюрса. Азырынча жагып атыр. Берки Туманчы? Туман эми бир аз жашыраак болуп атат да, бир аз үйрөтүш керек. Жонотуппу? Жашыраак болуп атыр го. Жогорку лиганын деңгээлине бир аз Жогорку. Жайыраак болуп калат атабы, э? Ошондой болуп калат. Жай эмес го эми, мындай тажрыйбасы бир аз жетишти. Экөөбүзгө тең тажрыйба топтош керек болуп атыр. Жакшы. Өтө эле семиз го, келеби табына? Ооба, келет. Бул эми 2 жылдан бери багылып аткан да, азыр эми чучу толук деп ойлойм. Эми мындай арык эле келип калат, буюрса, оюнга чейин. Мынакей, жакшы. Эрлан, эмне, Эржан, дагы эмне жаңылыктар, кандай болуп атат, маанайлар кандай болуп атат дегендей? Оюн аз калды, буюрса. Кудайга шүгүр, баары жакшы эми, баары кудайдан да. Дайындык жакшы, көрөбүз, кудайдын буйруганы. Баракелде. Кыскасы, ушул ат менен экен да? Буюрса, бүгүн билинет го эми баардыгы. Эгерде жагып калса, ушул ат. Ооба. Баракелде, ийгилик, Эржан, анда. Чоң рахмат.